Кыргыз эли, мына Хамзанын сборуна чогултуп жүрүп атат, баардыгыңыздар көрүп атасыздар. Бирок ошол видеолордун арасында маданият кызматкерлери гана деген аябай көп мына отметкалар болуп атат. Ошолордун арасынан мына байкелерибиз, агаларыбыз, инилерибиз келип, мына кол кабыш кылып көргөзүп атат. Бул нерсени дальше эстафета кылалы деди. Биз сумма жагын айтып коелу эми, себеби бул нерсе баштан аралашып калды. Азыр общий ушул убакка чейин чогулган сумма 60 400 000, бирок бизге 1 700 000 акча талап кылынган общий. Азыр эми 110 миллион акча дагы керек. Ошон үчүн бул нерсени токтобойбуз. Биз мына күтүп аткан агаларыбыз да келди, сөз берип койсок. Элис ака. Биз дагы ошо жүрөгүбүз чыдабай, интернеттен көрүп келип олтурабыз. Эми бул жерде өнөр чөйрөсүндө баардыгы келе албаса дагы, биз эми ушул жерде тургандар алардан суранып кетебиз, бул видеолорду бөлүшүп берет деп. Кудайым буюрса, эми бүтүндөй Кыргызстандын баардыгы эле көрүп атат бул видеолорду. Орозо учурунда орозо битир берет элем, зекетин берет элем дегендер көп. Жакшы ниет кылып коелу, чогулуп калсын. Анан эстафетаны улантып коелу. Мына ырчылар, өнөр чөйрөсү келди. Кийинки эстафета, кудай буюрса, бул жагына оңой эле жабылып кала турган жолдор бар. Ар бири миллион сомдон ыргытып кое турган мүмкүнчүлүгү бар. Жогорку Кеңеште 90 депутат отурат, туугандар. Ырчылар каякта дей бербей, силер голос берген, шайлаган ошол эл өкүлдөрүн, элдин уулдарын дагы бир сурап коюңуздар. Анан дагы бир нерсе, кечээ чыгып кетти да баягы артисттер каякта депчи. Бул Эрис ака өзү мурдатан эле ушундай иштерди кылып жүрөт да, биз көп көрөбүз. Анан эми Алла Таала мүмкүнчүлүк берген экен, биринчи биз чыгып калдык. А так булар мурдатан кылып жүргөн иштер, булар билет кимди ким аркылуу кимге жеткиришти. Ошого сөзүн эки кылбай, буюрса, максимально видеону репост кылып, анан ошо наркыларга дагы жеткирип коелу. Урматтуу туугандар, менин колуман келбейт, мен акчам болгондо жардам берет элем деп отура бербей, бөлүшүп койсоңор дагы, силер ошо миллион сом бергендей жардам берген болосуздар. Иншалла. Нурлан, баарыңыздардан колдоо күтөбүз. Көп түкүрсө көл болот дейт. Колдон келишинче жардам сурайбыз. Буюрса, аягына чыгаралы деп сөз берели сиздерге. Иншалла. Көктөм ака. Хамза уулубузга эң негизгисинен Аллах шыпасын берсин. Ушул орозо, Рамазан күндөрү дуба кылайлы, жок дегенде. Кудай буюрса, биздин кыргыз элибиз буну мындай жалпы колдоп, өзүнүн эмесин алат. Жакшы болуп коет, кудай буюрса, Алла шыпасын берсин. Амин. Кудай буюрса. Жакшылыктын жарчыларынан Аллах ыраазы болсун. Бир саатына миллион сомдон чогулуп атат. Кудай кааласа. Жетишип калалы, жетишип. Кудай буюрса, иншалла. Жакшылыкка жарчы. Аллах ыраазы болсун сиздерден. Башка дагы бүт ушу маданият өкүлдөрү, кошулуңуздар. Иншалла. Эстафета уже сиздерде. Амин. Кана, Элис ака, өзүңүз. Кудайым буюрса, ушул бала элдин жүрөгү ооруп.